Жыныбай Турсунбеков, «Жылдыздуу жээк». Эркелетип сылабастан башымды, турмуш мени зор майданга чакырды. Бала кезден жетким келмеске жылдыздуу алыспы же жок? Ким жетпеген менден мурун ал жака? Желбиретип жеңиш туусун саймакка келет дешет башын сайган иш үчүн, дешет ата канын жап келет дешет. Чегинбесе, качпаса, дүйнө мүлккө ар намысын сатпаса, энесинин сүтү менен оозакка жан тазалык сактаса келет дешет. Кубандырып, сүйүнтүп, дос тууганды кучак жая жүгүртүп, колдон келген жамандыгын аябас, душманды ыйга салып. Ал жээк азыр үмүт көнтөн чакырган, ал жээк азыр тилек кийген жашылдан. Ал жээк деген максат ойдун асманы сен жетпеген үрөөндөр чачылган. Эх, жашоомо топук кылып тойбойсуң, бир жеңишти экинчисин ойлойсуң. Эс алдырбай дайым жолго чакырган жылдыздуу аман болсун, бар болсун.